Кой тур, эр жигит, каяка шашып жатасың? Негизи жигиттер сүйгөнүн мындай сыяктуу учурда өпчү эмес беле? Ии, кечиресиз, ага убактым жок. Акынсың, ушинтип куткарабы? Сен мени өп, колуңа көтөрүп, ак тулпарга өңөрүп алып кетмексиң, качпай эле. Мындай сонун жомокту канча жылда ойлоп чыгардың? Мен бул күндү көпкө күткөнмүн. Сен болсо өпкөндү коюп, атымды да сурап койгон жоксуң. Кимди куткарып жатканыңды билесиңби, жок дегенде? Мага баары бир. Сага баары бир болсо, мага баары бир эмес. Атың ким? Шрек. Анда, Шрек мырза, менден бул бет арчыны белек катары алып коюңуз. Ырас болбодубу? Ажыдарды өлтүргөн эмес белең? О дүйнөгө шашкан жокмун, бас. Мындай жарабайт. Сен ажыдарды тең салгылашууда жеңишиң керек болчу. Мага келгендердин баары ошенткен. Ооба, көрдүм, мынакей аларың күйүп, сөөктөр жатпайбы. Ошентсе дагы баатырдай болуп жеңишкен. Кое тур, сен каяка баратасың? Чыгыш аякта эмес. Азыр эшегимди куткарайын. Эмне деген баатырсың сен? Жакпасам, башканы таап ал. Менби, кандай десем, азырынча мен бойдокмун, аял алайын деген оюм деле жок. Бирок сиз макул болсоңуз, ушул жаркыраган сарайда калып, өмүр бою сиз менен бактылуу жашаганга макулмун. Эми, албетте, эгер сиз мени аяп, аман калтырсаңыз, ошондо калышым мүмкүн. Сиз мени жебейсиз да, туурабы? Мени жегенде эмне? И, абайлаңыз, тырмагыңыз бычактай курч экен. Окуй, эмне кылып атасыз? Ух, ошол элеби? Ырас кылбадыңызбы? Жарыкта сүйлөшкөндү жакшы көрөм да, караңгыдан өлө корком, чын айтканда. Бир жолу мен караңгыда жапжалгыз мүрзөгө барбаймынбы, анан карасам, мүрзөдөн бирөө чыгып, мени көздөй келатат да. Анан мен коркуп кетип, «Сен кимсиң?» деп сурасам, ал мага: «Ий, эшек, сен мени билбейсиңби? Мен деген Шрекмин». Ии, таптыңбы? Сүйлөйбү? Мунун жагы деги эле тынбайт. Оо.